Baltaf Kayalı'nın sport plaşatkasının temirler menen kurçap berinizler de suranam. Sebebi alacaklar maldar girer. Kebir adamlar musarkalarda çıtayt. Oşan için kurçap koyuş gerek. Menin sizlere kayrılığım sebebi Bişkek şehrindeki Свердловский районунун келечек коңшунун жолун оңдоп берип коюңуздарды өтүнөм. Я хочу, чтобы в нашей стране не было коррупции, взяток, и чтобы побольше было интернатов и детских садиков, и чтобы у каждого человека было своё жильё. Сиздер жолдорду оңдоп жатасыздар, бирок эмнеге башка мамлекеттин жолдорундай эмес? Сиздер ошол башка мамлекеттин шаарларындагы жолдорду кура аласыздар, бирок эмнеге андай кылбайсыздар? Мен силерге кайрылып жатканым, силер детский дом, интернат, детский садиктер жана школдогу жардам бербейсиңер. Айылдагы детский садик, школдорго ремонт кылыш үчүн акча каражат бөлүп берилбейт. Мен силерге айтарым, школдо аракетчиликте жойгулат же. Анан да колунда жолдорго жардам бергиле. Суккол облусунда лагер пансионаттар көп. А эмнеге Ош шаарында лагер пансионаттар аз? Эмне Ошто мактанган эчтеке жокпу? Ошто деле Сулайман Тоо, Акбура, Карагой, Арсланбаб, Папан Сусактагыштары бар го. Ошолордун жанына пансионаттарды, лагерлерди түшүрсөңүздөр жакшы болмок. Сиздерден сураныч, экинчи борборго да көңүл буруп койсоңуздар.